Саламатсыздарбы, Эркиндик YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Биздин командабыз дагы да кеңейди. Менин аты жөнүм Шабдан Акматбеков. Бүгүн биз коомдук сурам жолу жүргүзөбүз. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Ассалам алейкум. Кыргызстандарда бизде сурам жолу болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуңар силер? Адахан Мадымар. Эмнеси менен? Чынчылдыгы менен саясатчы деген сүйлөгөн сөздү орду менен ошондой болуш керек да негизи. Анан кайдагылар сүйлөй бербестенчи. Алганын билбейм, мен лично ошол Адахан Мадымар. Сиздин оюңуз кандай? Мен билбейм. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы. Бизде сурам жолу болот эле, Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген. Сиз Кыргызстанда кайсы саясатчы? Дагы бир жол берип коесуз. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты? Саясатчы? Конечно, Өмүрбек Текебаев, анан дагы бүт ошол камакта отурган. Мыкты, эң мыкты. Эң мыкты саясатчыларды, алар менен саясатчы эмеспи сага? Мыктылар камакта отурабы? Жок. Сиз кимди ойлойсуз? Эң мыкты Мадмаров, конечно. Эң мыктылар камакта отурбайт, между прочим. Жок, алар. Чоң рахмат. Ассалам алейкум. Кыргызстан эке. Бизде коомдук сурам жолу болот эле, Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиз Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуз? Негизи Кыргызстанда азыркы иштеп отурган мыкты саясатчылар мен лично менде жок. Себеп баардыгы кошоматчылар отурат. Биринчиден, экинчиден Атамбаевдин убагында баардыгы өзүнө талкан салгандай отурушкан, как партияда отурат го, биринчи класстар. Эжеке унчукпай отур деген ошондой. Азыркы учурда тилдер чыга баштады. Себеп бул эки жүздүүлүк да, кошоматчылык. Мисалы, адамга жагынып, пул берсе алданып, ошол эле Момбеков, Жанар Акаев неге Атамбаевдин убагында мигранттардын көйгөйлөрүн ойлогон эмес? Неге ошол эле жети кыз мал жерде өрттөн кеткенде келген эмес? Азыр келип өздөрүчө Темилге, Семилге деген мындай уюшумдар неме кылып кетип атышат. Ошондой эле кечегинде биринчи ирет угуп калдым. Жанар Акаевдин ошол Жээнбектин мамилем жакшы депчи. Эми Жээнбектин билбейм, элдин баардыгы эле билишет кандай жол менен келгенинчи. Мен лично принципиалдуу адаммын. Мен эч качан ондай адамдар менен мамиле кылбайм. Себеп ал жүрөгү таза болуш керек. Башынан баштап булактын башы таза болуш керек да. Ошондо гана мамиле кылышсаң болот. Атак аркаңда бүт баардыгы бир коррупционерлер же болсо содагерлер болгон болсо, андай адамдар менен мамиле кылыш болбойт, менин личный оюм. Тилекке каршы азыркы чынчыл адамдар, элди ойлогон адамдар бийликте эмес. Чоң рахмат. Ассалам алейкум, саламатсыздарбы? Кыргыздарда бизде социалдык суроо болот эле, Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Саясатчы Мадымар. Мадымаров? Эмнеси менен мыкты Мадымаров? Көп жылдан бери саясатта жүрбөйбү. Миграционныйларга көп сөздөрдү айткан го. Кыргызстан тез өнүктүрөм дегенге караганда ошол мыкты деп ойлойм. Адахан Мадымаров деп ойлойсуз. Чоң рахмат. Саламатсызбы эже? Ассалам алейкум. Кыргызстан эке. Бизде сурам жолу болот эле, Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген. Сиз Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуз? Саясатчы? Аңга мен көңүл урбай дегенмин. Эч кабарыңыз жок. Кабарым бар, оган просто мындай маанисин неме кыла бербейм да. Сиз кимди ойлойсуз? Мен түшүнбөй калдым сурооңарга. Сурамдын башынан айтып коеюн. Кыргызстанда эң мыкты саясатчы деп кимди ойлойсуз? Адахан Мадымаровду ойлойм. Эмнеси менен мыкты сиздин оюңузда? Менин оюмча сөз, мындай сүйлөгөн сөзү, анан сүйлөгөн сөзүндө турат го деп ойлойм да. Анан башкаларга караганда Кыргызстанды оңдоп буюрса. Анан келечеги неме кылат го деп ойлойм башкаларга караганда. Салыштырмалуу. Чоң рахмат. Саламатсызбы эке, бизде Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген сурам жолу болот эле. Сиз Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуз? Мыкты саясатчы деп азыр мен айта албайм эч кимди. Себеби жылдан жылга эле мына биз мыктыбыз деп атат, бирок жок, ал көрсөткүч болбой атат.
биз мыктыбыз деп чыгып атышат, бирок баары эле мурдагы немесине түшүп калып атат да кайра эле. Мурдагы Ооба, ошол эле калп баягы жанагы эле ошол бир эле неме менен кетип аткандай да бул. бир эле кемеге түшүп алып. Ооба, ошондой болуп калып атат. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум аке. Кыргызсыз да? Бизде коомдук сурамжылоо болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген суроодо. Сиз Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуз? Саясатчылардан Адахан Матмаровду. Элден корккон менен эле анан Ассаламу алейкум аке. Кыргызсыз да? Бизде коомдук сурамжылоо болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиз Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуз? Сарак айткан го. Эч кызыкпайсыз. Кызыкпайм ондойго. Биздин менен жокта. Ассаламу алейкум аке. Саламатсызбы? Кыргызсыз да? Бизде коомдук сурамжылоо болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиз өзүңүздүн оюңузда Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуз? Мен Адахан Матмаров деп ойлойм. Эмне себептен? Себеби ушунча жылдан бери ушул киши элдин көйгөйүнү, элдин эмесини мына эл менен жолугуп, эл менен эме кылып, өзүнүн Кыргызстан, кыргыз элине болгон ички дүйнөсүнү бүт элге айтып берип атат да, кандай эмне болду депчи. Чоң рахмат аке. Коомдук сурамжылоо болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиз Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуз? Эми саясатчыларды билбейбиз эми. Эми азыр ишеничтүү эле Адахан Матмаров калды го дейбиз, башкасыга мен эчтеке дейбиз. Ишенич өтө кыйын болуп атат. Ошол эле күйсө күйөт, ата калганын билбейбиз. Эми ишенич ошондо бар. Кыргызстанда бизде коомдук сурамжылоо болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сен Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуң өзүң? Адахан Матмаров. Эмне себептен? Рахмат. Ассаламу алейкум аке. Кыргызсыз да? Жок. Бизде коомдук сурамжылоо болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиз өзүңүздүн оюңузда Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Ошо мен эмеден телефондон көрүп турам, утур жаңылыктарды эмелердичи Кыргызстанда эмне болуп аттыр, кызыгам да барбыр, эл көзөнүгөбү деп анан ушу Матмаров тынбай чыгат, көрөм, анан ушу сүйлөгөн сөздөрүн ишке ашырабы экен деп үмүт кылам Матмаровдон. Ошол Садыр Жапаровду дагы эми кичине ыймандуу Улукбек Кочкоров, кичине ыйманы бар депутаттарыбыз ошолордо ишенем да, башкаларга ишенбейм. Рахмат. Саламатсызбы эже? Бизде коомдук сурамжылоо болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиздин өзүңүздүн оюңузда Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Так, Кыргызстанда эми Адахан Матмаров. Эмне себептен? Адахан Матмаровду мен эс тарткандан бери мен мындай кылып билбесем дагы, баягы эмне дейт? Изучать этип билбесем дагы мен мындай чыныгы инсан катары телевизорлордон көргөнүмө айта алам, что вот акыйкатты сүйлөгөн дайым. Мындай эмени элди алдаш максатта эмес, акыйкат үчүн күрөшкөн инсан деп билем да мен. Чоң рахмат эже. Алыс жерде жүрөбүз, аман эсен мекенибизге кайтып келели. Рахмат. Ассаламу алейкум аке. Мен мыкты саясатчы бизде жок да, бүт баарында кулуштукты. Эмнесин сурап атасың? Кимди мыкты саясатчы дейбиз? Сиздин ошол эле оюңуз керек болчу беке. Ошол эле ой. Рахмат. Мыкты саясатчы жок бизде. Рахмат. Ассаламу алейкум. Бизде коомдук сурамжылоо болот эле. Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиздин өзүңүздүн оюңузда Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Азыр мыкты деген биле точно билбейм, чын айтсамчы. Бардыгы эле өзүн мыкты сезишет азыр. Мен в принципе политика аралашпайм да, просто маған азыр мурда Атамбаев жакшы эле да, чын айтсамчы. Мага Атамбаев жагат эле, азыр Жээнбеков деле жагат. Эми мурдагы депутаттарга же беркилерге караганда азыр бардыгы эле чөнтөгүнө акча жыйнашат, куда-суда. Азыр кандай десем,
просто Кыргызстандын келечегинде мен да күтүп атам да, качан оңой болобуз депчи. Ошо биздер эле талаада жүрөбүз, как-то эми түшүнөсүңөр, суукта дегендей. Кандай инсан болуш керек? Мисалы сиздин оюңузда Кыргызстандын келечегин ойлогон. Эми биринчи орунда бул өтө акчаны урдабай дегендей, акча жерди сатпай дегендей, ошо лишь бы эл үчүн иштеген адам керек да бизгечи азырчы. Только эл үчүн иштегенчи. Чоң рахмат. Алыс жерде жүрөбүз, аман эсен экенибизди айтып барам. Ассалам алейкум. Кыргызстанда бизде коомдук сурамжылоо болуп эле Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиздин өзүңүздүн оюңузда Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Азыр мисалы эме болуш мүмкүн. Жапар кимде? Садыр Жапар. Мен ошондой ойлойм. Эмне себептен? Ким? Бакирбегин ол эмне жаңы чыкты. Себеп дегенде ол мисалы үчүн кумтар көтөрүп чыкты. Отуруп салышты. Мындай элдин кызыкчылыгын ойлоп чыгышты, бирок аны каршы чыккандар азыр отуруп салышты. Эми ошол деп ойлойм. Мен калгандарың бизде. Кандай болуш керек негизи Кыргызстан келечегинде? Кандай болуш керек? Биринчи элди ойлош керек. Эң негизгиси. Ошо анан калган. Чоң рахмат оюңузга. Алым болсун. Ассалам алейкум эке. Кыргызсызда бизде коомдук сурамжылоо болуп эле Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиз өзүңүздүн оюңузда Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Адахан Мадумаров болуш керек. Эмне себептен? Эми кыргыз деп көбүнчө неме кылышат, ошол боюнча. Кыргыз деп. Чоң рахмат беке, оюңузга аман болуңуздар. Саламатсызбы эже? Бизде коомдук сурамжылоо болуп эле Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Биринчи курсатпы? Кыргызстанда кайсы саясатчы деген темада коомдук сурамжылоо болуп аткан. Сиз Кыргызстанда кайсы саясатчыны мыкты деп ойлойсуз? Баары эле жакшы Кыргызстан биз үчүн. Баары жакшы. Баары жакшы. Рахмат. Ассалам алейкум эке. Кыргызда бизде коомдук сурамжылоо болуп эле Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиздин өзүңүздүн оюңузда Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Текебаев. Текебаев эмне себептен? Билбейм. Ошол каалоом ошол Текебаев. Мыктысы жок, башкасы жок. Рахмат оюңузга. Эч кимсин ойлобойм. Ким кандай болуш керек? Ассалам алейкум. Бизде коомдук сурамжылоо болуп эле Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деген темада. Сиздин өзүңүздүн оюңузда Кыргызстанда кайсы саясатчы мыкты деп ойлойсуз? Менин оюмча Кыргызстанда эң мыкты саясатчы деп Садыр Жапаровду эсептейт. Бирок аны камап салды тилекке каршы. Азыр Адахан Мадумаров деп ойлойм. Эмне себептен? Себеби ал Кыргызстан үчүн мен үчүн күйгөн адам да. Алар Кыргызстан үчүн күйгөн адам, элдин өздөрүн эмес, элдин камын ойлогон адамдар да. Тилекке каршы азыр баардык акчага алданып, тааныш билиш кылып, өздөрүнүн тааныштарын колдоп атканына мен өкүнөм да. Чоң рахмат оюңузга, аман болуңуз. Жакшы.